Ассалому алейкум, кадырлуу кыргыз элим! Ош шаарына караштуу №32 Жолон Мамытов атындагы орто мектебинин 6-А классынын окуучусу Шерматов Алияр. Көкөтөйдүн ашында Коңурбай Бокмурундан баягы майынкер атты бер дейт. Ошондо Бокмурундун шашты кетип, Кошойго айтып келет. Кошой ошондо Манаска барып, ушу майынкер атты Коңурбайга берели дегенде, Манастын айтып турган жери: Кайратың кетип боюңдан, абаке болбой калган экенсиң. Калмактардан кагуу жеп, абаке оңбой калган экенсиң. Ойронуң Манас өлгөндө, оюп жерге көмгөндө, ойрот калмак манжууга ошондо тартуу берсеңчи. Кыраның Манас өлгөндө, кымкапка чулгап көмгөндө, кызылың өчүп өңүңдөн, кыйын күндү көргөндө, ошондо тартуу берсеңчи. Мындан көрө, абаке, баатырым Манас өлдү деп, атаңды бүгүн берсеңчи. О, мааникер берсем, бул күндө мактанып калмак калбайбы? Ак кула чабдар, муз бурчак баарын тартып албайбы? Кызуу сууна кирген соң, кызыкты күндө салбайбы? Кыжылдаган ит манжу кызылы жанып калбайбы? Төрөңдөнүп баспайбы, төрүңө кудук казбайбы, төбөңө камчы чаппайбы? Төрөлөр замат энчилеп, бешикке мөөрүн такпайбы? Суук колун койнуңа суук колун салбайбы? Өзгөрсүн деп тилиңди, өзүнүн дилин такпайбы? Ит бактырбай манжууга тилиңди байлап салбайбы? Акайран кыргыз кажылдаттым эле, калмакча сүйлөп калбайбы? О, күлпөңүм күлдөй турганда, күлүктү кантип берейин? Күчөгөн экен буга, күрпүлдөшүп көрөйүн. Айдыңым айдай турганда, аргымак кантип берейин? Алжыган экен буга, алпурушуп көрөйүн. Атпай кыргыз журту үчүн ажалым жетсе өлөйүн. Жигиттин пири колдосо, жини канын төгөйүн. Сасыган доңуздарыңдын сазайын колго берейин. Качкыла баарың жолумдан, калмакты беттеп келейин. Ушуга жылдаган капырдын ушу мен бүгүн канын жерге жөгөйүн деп каарды Манас салганда, калмак менен кан Манас чатакташып калганда, казандай этти талаатып, көп калмакка сабаатып, Баймырза келди кан болуп, бүткөн бою чаң болуп, Көкөтөй ханга аңаш кылдык, Манас. Көбүрөөк азап иш кылдык, Манас. Кара кытай манжулар этти талап кутурду. Чабамын деп журтуңду, өзүңдү байлап алат бем, Манас. Алды азапты башка салат бем, Манас. Баймырзаны көргөндө, журту ыйлап келгенде, бул кордукту көргөнчө, туулбай тууна чөгөйүн деп, ошентип эр Манас кара чабып, камчыны кармай калып имерип, Нескарадай баатырды төөгө тартып жиберди. Нескаранын ошондо ото ташы быркырап: Калмак, кытай, көп манжу, кабылан бакай, карыя кароолдорду салганы. Манас хандын 40 жоро, Азиз хандын Алмамбет, Акбалтанын Чубагы, Манаска тете балбаны, Улак хандын Сыргагы аралап бүлүк салганы. Арстандарың ошондо кытайга салды жаңжалды, уйгу туйгу түшүрүп, түбүнө чогу жетерде, кара калмак кытайды түгөл кырып кетерде, Орокур менен Мускиндин эр Коңурбай Нескара аттан түшө калышып, аттарын тартып калганы. Эр Коңурбай ошондо мойнуна камчын салган. Ашыңа келип күч кылдык, айыпкер болуп калыппыз. Бул айыпты кечиңиз, кечпес болсоң айыпты, айланайын Манасым. Алда мынакей башты кесиң. Таштайынан калмактын төрөлөрүң ошондо тизеси жерге бүгүлдү. О, Эсен кан көргөндөй эр Манаска жүгүндү. Түндү калмак, кыргыз теңдешип, кайра баштан элдешип, бузук кетти ташташып, тамаша кептен башташып. Журт ошентип турганда Көкөтөйдүн бокмурун күүгө келип калыптыр. Кайра баштан тирилип, тилге келип калыптыр. Ойго тоого мааникер жүгүргөндөй болуптур. Өлүп калып, кайрадан ококуй тирилгендей болуптур. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.